Саламатсыздар бе, эфирде жаңылықтардың толықталған шығарылышы студияда Мирзат Муканов. Жана Мира Шукурәлиева қызмат қылауыз, құтман кешіңіздер менен. Алғаш бүгінгі күнді маңызды жаңылықтар туралы қысқаша. Улу атамекендік соғыштың ардагерін қарақтағандар қармалды. Алардан қарияға тиешелі орден, медальдар жана ақчалар табылды. Айрым алымдоо каражаттары сөз эркиндигин пайдаланууда чектен чыгып кетишти. Президент Алмазбек Атамбаев 5 мамлекеттин элчилеринин ишеним грамоталарын кабыл алуу иш-чарасында кезектеги олуттуу билдирүү жасады. Журналисттер менен саясатчы депутаттар өз айткандарына жооп бериши керек. Сөз эркиндиги маселеси парламентте кызуу талкууга түштү. Жапай жаныбарлардын жок болуусуна кайсы аткаминерлер кызыктар? Документ эртең биринчи окууда добушка коюлат. Жалған маалымат таратып, өлкөдө дүрбөлөң салгандар жоопкерчиликке тартылышы керек. Бүгүн президент Алмазбек Атамбаев 5 мамлекеттин элчилеринен ишеним грамоталарын алган соң кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. Өлкө башчысы айрым массалык маалымдоо каражаттары сөз эркиндигин аша чаап пайдаланып жатканына нааразы. Ошол эле учурда президент жалган маалымат тараткандарды кылмыш жоопкерчилигине тартууга каршы, бирок четтен чыккандар жооп бериши керек деп эсептейт. Президенттин айтымында сырттан каржыланган айрым маалымдоо каражаттары Кыргызстандагы абалды курчутууну көздөп жатышат. Президент Алмазбек Атамбаевке Афганистан, Индия, Латвия, Кот-д'Ивуар жана Эфиопия өлкөлөрүнүн Кыргызстандагы элчилери ишеним грамоталарын тапшырды. Дипломаттар менен жолугушууда өлкө жетекчиси Кыргызстанда инвесторлорду тартууга жакшы шарттар түзүлүп жатканына токтолуп, аталган мамлекеттер менен ар тараптуу кызматташууга кызыктар экенин билдирди. Ошондой эле биздин өлкө сөз эркиндиги боюнча Борбор Азияда алдыңкы орундарда турарын кошумчалады. Бирок бул мүмкүнчүлүктү айрым журналисттер аша чаап пайдаланып жатат, дейт президент. Радио свободага иштесек дагы, мекенди ойлоп, Кыргызстандын намысын коргоп, Шайлообек Дүшеевте иштесек, Бабакулов, Карабеков, Маслова, Эдиновтордун ою башка. Карабеков өзү бир жолу телевизордон айтты эле, я что, Баткенский что ли деп. Булар Баткенский да эмес, Киргизский да эмес. Булардын чөнтөгүнөн экинчи паспорт. Жевит на жительство чыгып калса, мен эч кандай таң калбайм. Кыргыз эли, ар бир кыргыз Баткенский Исхак Разаков менен, Баткенский Абсамат Масариев менен, Баткенский Исхак Хак менен, Баткенский Эгенберди Эрматов менен сыймыктанат. Баткен менен кыргыз эли түгөнбөйт, керек болсо башталат. Мына Кисловтор, Широковтор Кыргызстандагы демократияга күйөтүмүш. Кыргызстанда 2561 массалык маалымдоо каражаты каттоодон өткөн. Алардын айрымдары сырттан каржыланат. Бирок кээ бир МКлар сөз эркиндигин пайдаланып, жалган маалыматтарды таратуу менен өлкөдөгү абалды дестабилдештирүүнү көздөп жатат, дейт президент. Белгилей кетсек, жакында эле башкы прокуратура мамлекет жетекчинин ар намысын, аберин коргоо үчүн 2 маалымат каражатына каршы сотко доо арыз менен кайрылган. Айрым сасык саясатчылар, журналист сөйлөөлөр Замира Сыдыкова, Бегалы Наргозуев, Нарымбек Идинов сөз эркиндигин коргойбуз. Кыргыз журналисттерин коргойбуз деп чуу салып, атайын уюм түзүп, ар кайсы мамлекетке бара калып, өлкөбүздү бүт дүйнөгө жамандап, мазактап жатат. Эми булар өздөрү ким? Журналист Геннадий Павликти өлтүрүп жатканда. Журналист Сыргак Абдуллаевдин кулубун сындырып, бычак менен кескилеп атканда, Медет Садыркуловду жолдоштору менен тирилүү өрттөп атканда, булар кайда болгон? Булар жумшак кызматтарда, жумшак креслолорго отуруп, казы картаны чайнап, Жаныш менен Максимди мактап отурушкан. Анан жаңыдан эгемендүү мамлекет болуп, алсырап жаткан Кыргызстанды Акаиш менен биригип талкалаган элдик байлыгын, мүлкүн ит бекер сатып акча тапкан Равшан Жээнбеков кыргыз элине күйөө. Өлкө башы жалган маалымат тараткандарды кылмыш жоопкерчилигине тартууга каршы экенин билдирди. Бирок аша чапкандар сөзү үчүн жооп бериши керек, дейт президент. Эне тилин билбеген маңкурттар үчүн түшүндүргүм керек. Кыргыз тилинде мына Шанель менен Диорду севинип француз түхү менен жыттансаң дагы, эгерде сен
саясатчы катары ыплас иштерди жасам, сени сасык саясатчы деп айтам. Сен башкарган партиянын сасык партия деп айтат. Кыргыз тилин билбеген маңкурттар чөнөтүп атат. Эми булар биригип круглый стол өткөрөт эмиш. Эми абирдүү адамдар мындай менен эл бузарлар менен бир стөлгө эмес жанына жолобойт. Ары басып кетет ишинен башын чайкап. Эми ишинен башып чайкап дегенде дагы булар покачалы головой вживать этот жаманды деп айтпасын которуп берейин. Алмазбек Атамбаев маалыматтык согуш күчөп жатканын айтып, өлкөнү ушакчылардан арылтууга мезгил келди дейт. Ал 8 айдан кийин президенттик шайлоолорун эскертип, кыргызстандыктарды татыктууларды тандоого чакырды. Тырмакта Кыргызстан эмес, дүйнөнү башкарып аткан Америка президентти кантип шайлаганын билбей калып азыр териштирип атат, билесиңер. Териштирип атат. Анан кийин биз мына шайлоодон кийин декабрда алаканыбызды чаап аттыңай деп сызга отуруп калбайлы. Карегибизде мекенибизди кайрадан мародерлордун, уурлардын колуна салып беребизби? Кайрадан ошолордун ыплас колдоруна салып беребизби? Көздү ача турган мезгил келди. Жараткан элибизди сасык саясатчылардан, ушакчылардан сактасын. Ушакчылардан сактасын. Жараткан элибизге ынтымак, жерибизге берекет берсин. Президент сөзүн жыйынтыктап жатып, өлкө журналисттерине кайрылып, чындыкты гана жазууга жана кесиптик этиканы сактоого чакырды. Элизат Эркинтур, Манас Бакешев, НТС. Президент Алмазбек Атамбаевдин 5 мамлекеттин элчилеринен ишеним грамоталарын алган иштер арасында сүйлөгөн сөзүн толугу менен жаңылыктар чыгарылышынан кийин көрө аласыздар. Өлкөдөгү сөз эркиндигинин абалы үчүн журналисттер да, саясатчы депутаттар да жооптуу. Бул тууралуу бүгүн Жогорку Кеңештин отурумунда айтылды. Анда туура эмес маалыматтарды таратып, мамлекеттин туруктуулугуна доо кетиргендер жоопкерчиликке тартылышы керектиги белгиленди. Депутаттардын айрымдары журналисттерге нааразычылыгын билдиришсе, башка эл өкүлдөрү кесиптештерин дал ошол маалымат тараткан булак көбүнесе саясатчылар өздөрү экенин унутпоого чакырды. Сөз эркиндигин коргоодо эки тараптан тең жоопкерчиликтүү мамиле керек дешет парламентарийлер. Жогорку Кеңештин отурумунан Нурзада Сыдыкбекова баяндайт. Сөз эркиндиги тууралуу маселени Жогорку Кеңештин жалпы жыйынына алып чыгуу сунушталган. Бирок бул демилге кызуу талаш тартыштарды жаратып, депутаттардын көпчүлүгү бул маселени кароонун кажети жок экенин айтып чыгышты. Сөз эркиндиги бүгүнкү күндө чын айтыш керек чектен чыгып баратат. Сөз эркиндигине жабынып алып ар кандай ушактар саясаттар жүрүп атат да. Кыргызстанда сөз эркиндиги бар, болот жана боло берет. Бирок сөз эркиндиги деген эмне? Сөз эркиндиги басма сөз каражаттары бүгүн базалык принциптеринен кетенчиктеп кетти. Ошондон кемчиликтер чыгып атат да, сөз эркиндиги болгон жерде сөздүн жоопкерчилиги болуш керек. Сөз эркиндигинин чеги да болот да, анын жоопкерчилиги да болот. А биз болсо эркиндикти мейкиндик катары кабыл алдык да, чектөөнү кектөө катары кабыл алып атасыз да, бул туура эмес. Ошондой эле мамлекеттин коопсуздугуна доо кетирүүчү маалыматтарды таркатып жаткан журналисттерди жоопко тартуу керек дегендер да болду. Ар кандай ушактарды жазып, ар кандай жалгандарды жазып, ушуну менен алектенип атышат. Президенттин авирине, аброюна шек келтирип атышат. Дүйнөлүк аренада болгон биздин авирибизди кетирип атат. Ошол айрым массалык маалымат каражаттары биздин мамлекетибиздин коопсуздугуна дагы коркунуч келтирип атышат. Ошол бизде атайын кызматтар бар. Ошондой айрым массалык маалымат каражаттары менен тартипке чакырып, керек болсо жоопко тартышсын. Бирок басма сөз каражаттарында чыккан маалыматтар саясатчылардын айткандарына таянып жазыла турганын эске салгандар да табылды. Бир тараптуу бул жерде журналисттерди мындай каралаганды токтотушубуз керек. Журналисттер эч качан асмандан алып жазбайт. Алар маалымат булагына таянат. А маалымат булагы бул жерде саясатчылар болуп атабыз. Саясатчылар сүйлөгөнүбүз ушак, интрига, жалган, ошону журналисттер жазып коюп атат. Бул жерде журналисттер жооп берсе, ошол сөзүнө саясатчылар кошо жооп бериш керек. Маалыматты тараткан бул көбүнчө саясатчылар болуп атат. Алардын айтканын журналисттер жазып атат дагы, а кайра эле жооп берген журналисттер болуп калат сотто. Мындайга жол бербешибиз керек деп ойлойм.
Сөз эркиндиги маселеси менен биргеликте Өмүрбек Текебаев боюнча түзүлгөн депутаттык комиссиянын мөөнөтүн дагы бир айга узартып берүү боюнча маселени кароосун ушталган. Бирок жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Данияр Төлөнов эки токтомдун долбоорун тең тармактык комитеттерге жөнөтүү чечимин кабыл алды. Бул кээ бир депутаттарга жаккан жок. Аппаратка тапшырма берсеңиз, мурун негизи ушул биз иштеп жаткан мөөнөттү канча жолу комитеттин корутундусу жок эле маселелер каралган. Жалпы бизге санын айтса, и кайсы маселелер боюнча, анткени биз билебиз да, бюджетти деле бир күндүн ичинде 3 окуудан өткөргөнсүңөр да. А бул ата мекен киргизип аткан сунуш боюнча жок комитет деп регламентти сактап атканыңар жакшы. Бирок жалпы ситуацияны дагы билели. Ошол тапшырманы берип, анан баарыбызга кийин маалымат берип койсоңуз. Республика Атажурт фракциясынын жетекчиси Өмүрбек Бабанов комиссиянын төрагасы эмнеге мөөнөтүн узартып жаткандыгы тууралуу түшүндүрүп берүүсү керек экенин билдирди. Биз болсо мынакей сөз эркиндиги боюнча айтып атпайбызбы, маселе көтөрүп атпайбызбы? Мен экинчи маселени да айтып кетет элем да. Биз мына жогорку кеңешке депутат болуп туруп, ушул улуу жогорку трибунадан чыгып сүйлөгөндө өз үстүндө жоопкерчилигибизди сезе билсек туура болот эле да. Бирден бир мен дайыма айтып келем, депутаттар жооп бериш керек депчи. Бизде сотко берген депутаттар бар, бирөөнү жөн эле күнөөлөгөн. Алар айтып атат, биз сүйлөгөн сөзүбүзгө жооп бербейбиз деп туруп. Депутаттар жооп бербесе анда ким жооп берет? Келгиле өзүбүз үлгү бололу, ушак таратпай далилдеген факты менен сүйлөйлү. Бул биринчиси. Демократия бул бирден бир, бул мыйзамдуулук. Экинчиси, комиссия боюнча урматтуу төрага, мен кайрылып кетет элем. Силер мынакей спикер менен үчөө болдуңар. Комиссиянын мөөнөтүн узартардын алдында мен сунуш кылат элем. Төрагасы чыгып туруп айтып берсин, эмне себептен немеси узартып атабыз? Мынакей мен болсо учактагы жана жүк боюнча кандай гана сөздөр болбой атат. Укпайлыбы ошол комиссияны? Жыйынтыгын чыгарбайлыбы? Же ошону неметип эле узартып эле жүрө беребизби? Ошонун тегерегинде эле мындайча айтканда интригага айланып жүрө беребизби? Келгиле комиссияны угалы. Ошон үчүн мөөнөт коюп атабыз да биз. Анан кийин далилдеп себептер менен бир нерсени аныктай албай атса узартсак туура болот. Анан жөндөн жөн узарткан болбойт да. Ошондо мен ойлойм, ошондо жанагы төрагалар да иштеш керек да. Бул биринчиси. Экинчиси, ата мекен фракциясы сунуштап аткан токтом боюнча мен ойлойм, бизге таратып бергиле, таратып берип туруп мыйзамдуу болсо биз аны добушка коюшубуз керек. Аны колдойбуз, колдойбуз, биз өзүбүз чечебиз. Ата мекендин мүчөлөрүнө кайрылып кетет элем да, колго таратып бергиле, кагазды көрөлү эмне жөндө. Эч ким каршы эмес. Рахмат. Жыйынтыгында сөз эркиндиги боюнча маселе күн тартибине киргизилген жок. Ал эми депутаттар Аида Салянова, Алмамбет Шыкмаматов жана Өмүрбек Текебаевдин иштери боюнча түзүлгөн депутаттык комиссиянын иштөө мөөнөтүн узартуу сунушу четке кагылды. Нурзада Сыдыкбекова, Александр Симонов, НТС. Улуу Атамекендик согуштун ардагери 92 жаштагы Леонид Тузовко кол салып, анын чогулткан акчасын, баалуу буюмдарын жана орден медалдарын уурдап кеткен эки аял кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Шектүүлөрдүн бири Чүй областынын 45 жаштагы тургуну, экинчиси 18 жаштагы Бишкек шаарынын жашоочусу. Шектүүлөрдүн жанынан ардагерге таандык буюмдар жана 90 миң сом табылган. Алардын үстүнөн Карактоо беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, сурак жүрүүдө. Эске салсак, согуштун ардагери Леонид Тузов 13 март күнү өз үйүндө белгисиз эки аял тарабынан каракталган. Алар карыянын колу бутун байлап 180 миң сомун, медаль ордендерин тоноп кетишкен. Кылмышты ачыш үчүн эң мыкты деген оперативный сотрудниктер иш жүргүзүшүп, кечээ күнү кечинде бул кылмышкерлерди кармалган. Булар азыркы убакта Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына 94-чү кылмыш процессуалдык кодексинин беренеси менен киргизилген. Азыркы убакта абакта. Кылмышкерлерден жабыркаган ардагер Леонид Тузовко президенттин социалдык колдоо жана коргоо фонду тарабынан 200 миң сом материалдык жардам көрсөтүлөрү белгилүү болду. Бул тууралуу мамлекет башчысынын маалымат кызматы билдирди. Ардагер карыяга жардам көрсөтүү чечими президент Алмазбек Атамбаев тарабынан кабыл алынган.
Кыргызстан менен Кытайдын транспорт тармактарынын жетекчилери оор жүк ташуучуну алар боюнча макулдашууга жетишишти. Эске салсак, буга чейин Кытай тарап оор жүк ташуучуну алардын брезент менен капталган чиркегичтерин киргизүүгө тыюу салган. Бул нормадан кийин кыргызстандык оор жүк ташуучуну алар чек арадан өтө албай жүздөгөн айдоочулар нааразылыгын билдирип чыгышкан. Эми сүйлөшүүлөргө ылайык, брезент менен капталган чиркегичтери бар жүк ташуучуну алар Торугарт аркылуу өтүп Кытайдын Топо бажы бекетине чейин, ал эми Эркеч там аркылуу өткөндөр Кытайдын Улучат бажы бекеттерине чейин бара алышат. Авиакырсыктан жабыркагандар үчүн каражат чогултуу максатында ачылган өзгөчө кырдаалдар министрлигинин банк эсеби бүгүн жабылат. Соңку маалыматтар боюнча ал эсепке 96 209 000 сомдой түшкөн. Бул каражатты атайын түзүлгөн комиссия бөлүштүрөт. Ал эми Түркия тарап төлөй турган компенсация маселеси кандай чечилери азырынча белгисиз. Ал эл аралык авиациялык комитеттин жана өкмөттүк комиссиянын тыянагы чыккандан кийин белгилүү болот. Эске салсак, быйыл 16-январда Бишкектеги Манас эл аралык аэропортунун четинде жайгашкан дача суу аймагына Боинг 747-400 учагы кулап түшкөн. Анын кесепетинен 35 жергиликтүү тургун жана учак экипажынын 4 мүчөсү курман болгон. Аламидин районуна караштуу Энесай жаңы конушундагы көп кабаттуу үйлөрдүн тургундары зима не будет же кыш болбойт деген билдирүүсү менен белгилүү болгон Арстанбек Абдылдаевди сотко берип жатышат. Бул ишкерге таандык Аурдин фирмасы курган үйлөрдүн шыбынан жамгыр жааган сайын ылай суулар ага баштаган. А кошумча компания убада кылгандай жылытуу системасы курулган эмес. Көп кабаттуу үйлөрдүн жер төлөсүнө убактылуу курулган мештер болсо, турак жайларды жылытпай эле ыштап жатыптыр. Белгилей кетсек, бул фирма тарабынан Энесай жаңконушунда 8 көп кабаттуу турак жай курулган. Ал үйлөрдүн бардыгы сапатсыз экенин айтып, тургундар нааразы болуп жатышат. Алардын көйгөйү менен кабарчыбыз Мээрим Ташыбекова таанышып келди. Эки ай тынбай күн жааганына байланыштуу потолокко толтура суу толду. Суу толуп көңдү болуп калгандан эми потолок полностью түшүп калат деп могу вилка менен тиги потолокту сайганда 1.5 чака, 2 чака чукул суу акты. Калича Арипованын айтымында жамгыр жааган сайын балкондун шыбынан суу чакалап акканы бул турак үйдөгү жалгыз көйгөй эмес. Үй таптакыр жылыбайт, бирок тургундар ар бир ай сайын жылуулук үчүн акча төлөп келишет. Бул үй борбордук жылытуу системасына кошулган эмес. Центральный котельный буйруса болот деди. Центральный котельден дайын жок. Болот дегенде канча жыл болду? Болот дегенде мынакей ровно 2 жыл болду. Эгерде баары суктап атканда подвалдан от жагышат, ыс чыгып кетсе, ушунча адамдардын баарын ыс уруп ойгонбой калсак эмне болот? Ким жооп берет? Бул көп кабаттуу үйдүн 2-кабатындагы көрүнүш. Ал эми 5-кабаттагылардын абалы мындан дагы оор. Минтип жамгыр жааган сайын ар бир бөлмөнүн шыбынан ылай суу тынбай агат. Мунун себеби үйдүн чатыры сапаттуу жабылган эмес. Ал эми шыбын жука гипсокартон менен жаап коюшкан. Өзүңүздөр көрүп аткандай, мына бул жерде эчтеке жокмун, гипсокартон. Бул гипсокартон массы уже квартира да. Ошон үчүн жана биз киргенде үйдүн ичи суук, эч кандай жылуулуктары жок. Анан ичинен өзүңөр көргөндөй суу агат. Аламүдүн районундагы Энесай жаңы конушунда Аурдин фирмасы курган көп кабаттуу 8 үйдүн ар биринде ушундай көрүнүш. Арстанбек Абдылдаевке таандык компаниянын убадасы боюнча мындагы үйлөрдүн баарына бир котельный курулмак. Бирок элден доом жок деп тил кат жаздырып алгандан кийин ал убада унутулган. Азыр ар бир үйдүн жер төлөсүндө от жагылат, бирок ал үйлөрдү жылытпай эле ыштап жатыптыр. Азыр подвалда турабыз. Ушу подвалдын үстүндө биздин үйдө как раз кухня болуп калат. Бизде айтканда эмне ушул отту жагып баштаганда от жагып атканда үйдүн ичи полный көмүр ыштап болуп чыгат, ис чыгат да. Полный дем алууга мүмкүн эмес да. И кечкисин жатканда насостун үнү как станцияда жаткандай да. Таң аткыча дыңылдап чыгат, баш ооруп чыгат да. Гарантийный письмосу бар, котельный куруп берем деп. Бул котельный ордуна бул куруучулар 3 үйдү куруп алыптыр, жылуу үйдү. Котельный социальный объект, анын ордуна жылой кылып туруп, ушу жылой үйдү без разрешения курганды. Материалдын баары азыр областной прокуратурада. Баштапкы долбоор боюнча бул үйлөрдүн ордуна ири жылытуу системасы болушу керек эле. Бирок куруучулар анын ордуна 3 турак жай куруп салышканы айтылууда. Экотехинспекциянын өкүлдөрүнүн айтымында курулушчулар архитектура башкармалыгынан уруксаат алган эмес. Бул боюнча тийиштүү материалдар сотко жөнөтүлгөнү менен эч кандай чара көрүлбөптүр. Райондук ички иштер бөлүмүнө дагы кат жөнөткөнбүз. Бул боюнча иш козгоп бергиле депчи. Ал жактан дагы иш козголбой. Азыркы момент козголо элек.
Бирок фирма өкүлдөрү бул айыптоолордун баарын четке кагууда. Алар турак жайдын акчасын төлөгүсү келбегендер атайылап каралап жатканын айтышат. Угрозалар менен айтып кеткен. Мен кырк чоронун мүчөсү болом. Шашпагыла, мен силерге көрбөсөм. Биз вас госрегистрден өзмөлү оформить алам деп кеткен болчу. Инициатору ошол Кочорбаев Замир. Калган клиенттер болсо довольны эле, көп клиенттер бизге ыраазы. Тургундар курулуш компаниясынын бардык убадаларды аткаруусун талап кылып жатышат. Бул фирма менен бир гана тургундар эмес, жергиликтүү бийлик да соттошуп жатканы белгилүү болду. Себеби турак жай курууга да уруксат алынбаганы айтылууда. Мээрим Ташыбекова, Алтын Каныбек уулу, НТС. Жапайы жаныбарларга аңчылык кылуу кайсы бир аткаминерлердин чоң бизнесине айланганбы? Өлкөдө сейрек кездешүүчү аркар кулжа, марал менен тоо текелерге мергенчилик кылууга тыюу салган мыйзам долбоорунун демилгечилери менен жарандык активисттер бүгүн маалымат жыйынын өткөрүштү. Алардын айтымында бул тармакта айланган миллиондогон каражаттар сол чөнтөктөргө кетүүдө. Демилгечилердин айтымында учурда даярдалган документке каршылыгын көрсөтүп жаткан тараптар коомчулукка туура эмес маалымат таратып жатышат. Мындай аракеттер бул тармактагы айланган каражаттарды сактап калуунун айласы дешет. Кененирээк Мирбек Айткеевдин материалында. Четелдик мергенчилер үчүн кыргыз жериндеги бир аркар же кулжаны атуу 7000ден 16000 долларга чейин балагат. Бул расмий гана көрсөткүчтөр. Ал эми бейрасмий жең ичинен кеткен каражаттар бир кыйла жогору дешет экологтор. Эске салсак 2011 жылы аңчылык мыйзамы кабыл алынып, анда бюджетке акча түшүрөбүз деген негиз менен кызыл китепке кирген жаныбарларды атууга мүмкүнчүлүк берилип калган. Мындай жагдай сейрек кездешкен жаныбарлардын кыйла азайуусуна алып келди. Тез арада чара көрүлбөсө мыйзамсыз мергенчиликтин кесепетинен жапайы жандыктар кырылып жок болушу мүмкүн дешет адистер. Бул жерде чоң акча роль ойноп жатат. Учурда иштеп жаткан мергенчилик чарбалары браконьерлер менен күрөшүүнүн ордуна өздөрү аңчылык менен алектенишет. Ошон үчүн 2030 жылга чейин мораторий киргизсек, эмнени атса болот, эмнени атса болбойт деп так белгилүү кылып алмакпыз. Биздин оппоненттер мораторий кирсе, мыйзамсыз аңчылык күч алып, жаныбарлардын саны кескин азайып кетет деп жатышат. Анда айткылачы, азыр канча жапайы жаныбар бар, алар көбөйүп жатабы? Тилекке каршы жооп жок. Анткени биз карышкырга кой кайтарткандай абалдабыз. Мыйзам долбоорунун демилгечилеринин айтымында Кыргызстандагы аңчылык тармагы аларды тескеген мекемелердин мыйзамсыз киреше табуу булагына айланган. Себеби аңчылык кылуу жеке фирмаларга берилген. Алардын көпчүлүгү да кайсы бир аткаминерлерге же алардын жакындарына тиешелүү дешет эл өкүлдөрү. Комиссия бар. Жогоруда ана өзү айтып өттү. Ал жерде уруксат берүүчү кагаз чет өлкөлүктөргө. Аңчылыкка уруксат берүүчү кагаздын комиссиясында аңчылык департаментинин жетекчиси өзү комиссиянын мүчөсү. Андан сырткары айлана чөйрөнү коргоо боюнча агенттиктин дагы бир мүчөсү, кызматкери ошол эле комиссиянын мүчөсү. Бейрасмий маалыматтар боюнча биздеги ошол жерде мурда иштеп кеткен тармакты ичинен билген адамдардын маалыматы боюнча булар жанагы чет элдик аңчыларды тосуп алып, аэропорттон тосуп алып, жаныбарларды аттырып кайра салып койгонго чейин узатып койгон фирмалар дагы дал ушул өкмөттө иштеген адамдардыкы. Демилгечилердин айтымында өткөн жылы аңчылыктан бюджетке 52 миллион сом түшкөн. Анын 12 миллиону жергиликтүү бюджетке, 20 миллиону болсо аңчылык мекемелерине, ал эми калган 18 миллиону мамлекеттик аңчылык департаментиндеги аткаминерлердин айлык акысына жана башка чыгымдарына жумшалган. Башкача айтканда, өлкө казынасына бир дагы сом түшкөн эмес. Возможно, депутаты имеют связи. Балким айрым депутаттар мергенчилик чарбалары жана фирмалар менен байланышта болушу мүмкүн. Ошондуктан башкы прокуратура, УКМК жана Ички иштер министрлигинен буга чейин тармакты тейлеген аткаминерлердин үстүнөн козголгон кылмыш иштерин соңуна чыгарууну өтүнөбүз. Андан тышкары, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет эртеңки добуш берүүгө дыкат көз салып, депутаттардын мергенчиликтен акча тапкан фирмалар менен болгон байланыштарын иликтеп чыкса жакшы болмок. Себеби коомчулуктун көпчүлүгү мергенчиликке каршы болгонуна карабай, өздөрүн эл өкүлү санаган адамдар алардын каалоосуна каршы добуш бергени жатышат. Эске салсак, аңчылыкка 2025 жылга чейин тыюу салган мыйзам долбоору эртең биринчи окууда добуш берилет. Ал ортодо демилгечилер документтин өтпөй калышына ынтызар болгон кызыктар тараптар туура эмес маалыматтарды таратып, коомчулуктун башын айлантып жатканын да билдиришти. Документке каршылар бул мыйзам долбоору бардык жапайы жаныбарларды атууга тыюу салынаарын айтышууда. Тактап кетчү нерсе, төрт гана жапайы жандыкка аңчылык кылууга мораторий киргизилүүдө. Алар аркар кулжа, тоо теке жана маралдар. Мирбек Айткеев, Бакыт Кошалиев, НТС.
Ош шаарында сел жүрүп кетүү коркунучу бар 27 аймак катталган. Мындай маалыматты өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Мекеменин адистеринен түзүлгөн жарандык коргоонуу комиссиясы түштүк борбордогу 63 жер тилкени текшерип, анын жыйынтыгында бир топ жерлер кооптуу деп аныкталган. Жалпыга маалым болгондой, жыл сайын жазгы жана күзгү жаан чашындарда Ош шаарынын көчөлөрүн сел каптайт. Адистердин айтымында буга калаанын эскилиги жеткен ирригациялык системасы себеп. Былтыркы эле суу ташкыны ири чыгымдарды алып келген. Ош шаарынын кайсы аймагында сел жүрүү коркунучу бар, Гүлжан Алтымышбаева айтып берет. Бул көрүнүш былтыр май айында катталган. Нөшөрлөп жааган жамгырдан улам көчөлөргө суу толуп, ал селге айланып, жыйынтыгында эки медициналык мекеменин, шаардык соттун имараттарынын жана бир нече көп кабаттуу турак жайлардын жер төлөөлөрүн суу каптап калган. Адистер келтирилген чыгымды 271 миң сом деп эсептеп чыгышкан. Эң кейиштүүсү мындай көрүнүш Ош шаарында жыл сайын кайталанып келет. Жамгыр жаап, ал нөшөргө айланса эле калаанын көчөлөрүнө суу толуп агып баштайт. Буга Ош шаарынын ирригациялык системасынын эскилиги жеткени себеп. Түштүк борборунун ирригациялык системасын тазалоо калаанын жашылдандыруу жана көрктөндүрүү чарба комбинатына жүктөлгөн. Мекеменин адистеринин айтымында арыктар тынбай тазаланганы менен селге туруштук бере албай жатат. Биздин жер суу комбинатта оң жана сол деп эки жээкке бөлүп койгонбуз. Значит, эки бригада иштейт, тынымсыз тазаланат дайыма элечи. Бирок бир жамгыр жаап, сел болуп кеткенде кайра эле ошо тазаланган арыктар толуп калат. Лотоктор ушу союз убагынан бери алмашып болгон. Лотокторубуз бар. Алар почти 50-60% көпчүлүк иштен чыгып калган. Алары да өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистери. Быйыл да аба ырайы жылып, жаан чачын көбөйгөндө Ош шаарында сел жүрүшү мүмкүн экендигин эскертишти. Адистер калаадагы бүдөмүк жараткан 63 участканы текшерип, алардын 27-синде сел жүрүү коркунучу бар экенин аныктап чыгышкан. Кооптуу делген объекттердин бири шаардын так ортосунан агып өтчү УВАМ каналы. Анын жээктери бузулуп, суу жеп кеткен. Адистер болсо учурда каналды оңдоп түзөөгө мүмкүн болбой жатканын айтышууда. Булар үйлөрдү куруп алышкан жээкке чейин каналдын боюначы. Булар каналдыкы бир 12 метр буржактан 12 метр 32 метр эме болуш керек да каналдан тышкары. Техника келип иштеш керек ал жергечи. Ошо мүмкүнчүлүк жок техника менен келип иштегенгечи. Аны кол менен эч көтөрүп келе албайт да бир оор жегири менен. Ошондой көйгөй бар да. Бул селдердин алдын алуу боюнча иш чараларды жүргүзүш керек жергиликтүү бийлик тарабынан, ошондой эле мекемелер тарабынан жаңыдан карап чыгып, долбоорлорду түзүп, ирригационный системаларды иштеп чыгуучу долбоорлорду түзүп, жаңыдан лотокторду коюп, ушундай бекемдөө иш чараларын жүргүзүш керек. Антип эсе бул дагы жаан чачын көп болгон учурда турак жайларга жана соода түйүндөрүнө кооптуу абал жаралышы мүмкүн. Учурда жер жерлерде сел ташкындарынын алдын алуу максатында тиешелүү иштерди жүргүзүү тапшырмалары берилди. Ага ылайык каналдардын жээктери бекемделип, арыктар тазаланышы шарт. Гүлжан Алтымышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош. Киреше алып келбеген мамлекеттик ишканалар жоюлат. Учурда өлкөдө 1130 мамлекеттик ишкана катталган болсо, атайын анализдин жыйынтыгында алардын 900 пайда алып келбегени белгилүү болду. Киреше тапкан 33 гана ишкана катталган. Мындан улам өкмөт тарабынан бюджетке пайда алып келбеген ишканалардын бир тобун жоюп, калганын бириктирүү чечими кабыл алынган. Аткаминерлердин айтымында жабылган ишканалар узак мөөнөттөгү ижарага берилет, же болбосо сатууга чыгарылат. Бүгүнкү күндө биздин сунуш менен 24 мамлекеттик ишкана биринчи этабында калып иштей турган болду. Бир топ көпчүлүгү ошол ликвидацияга кетет. Жетекчилиги эгер пайда менен чыкпаган мамлекеттик ишкана жана акционердик коомдордун жетекчилигин жумуштан алуу боюнча сунушту ошол мамлекеттик мүлк фондусуна тапшырма берилди. Аймактардагы маселелерди жеринен чечүү зарыл. Бүгүн депутат Кенжебек Бокоев Талас областынын Карабура районунун Аманбаев айылдык кеңешинин депутаттары менен жолугушуп, бир топ маселелерди талкуулашты. Анда негизинен аталган райондогу Маймак эркин экономикалык аймагынын тагдыры тууралуу сөз болду. Жергиликтүү депутаттар Маймак СЭЗин жоюп салуу керектигин билдиришти. Себеби бул объект тургундарга пайда алып келбей калды дешет жергиликтүү депутаттар. Сунуш берилген мисалы ошол сиздин аймакты мындай иштөө тартиби бизге жакпайт, жоюп салуу эле жөнүндөчү. Анткени айыл өкмөткө бир да тыйын түшпөйт, ал сиздин аймакта болсо бир да завод фабрика курулган жок депчи. Ну аны жоюу маселеси да мыйзам менен өтүш керек да.
баягы өкмөт аркылуу ушул сезим аймак иштебесе жоюу боюнча ал маселени силерден сунуш түшсө мен өкмөт аны жазуу жүзүндө ошону кайгылуу бере турган болсоңор аны карап эгер жоюу маселесин койсок мыйзам менен киргизиш керек да. Өлкөдөгү кайсы жогорку окуу жайы эң көп коррупциялашкан? Мындай сурамжылоону жаштар парламенти деп аталган долбоор жүргүздү. Изилдөөнүн алкагында 9 университеттин 900 студенти анкета толтурушкан. Бир тобу сессия убагында студенттер сабакты билбей калып акча сунуштаганын айтышса, айрымдары кээде мугалимдердин пара талап кыларын билдиришти. Активдүү жаштар жүргүзгөн сурамжылоонун жыйынтыгы менен жемкорлуктун көрсөткүчү эң жогорку деп медициналык академиясы белгиленген. Экинчи жана үчүнчү орундарды Кыргыз улуттук университети менен мамлекеттик техникалык университет ээледи. Бул жогорку окуу жайлардын жетекчилери болсо, аларда коррупция менен күрөшүү катуу жүрүшүп жатканын айтышууда. Кененирээк кийинки материалда. Өлкөдөгү жогорку окуу жайлардагы коррупция боюнча изилдөө 3 ай бою жүргүзүлгөн. Бул иште активдүү жаштар колго алышкан. 9 университет тандалып алынып, анкета түрүндөгү сурамжылоого 900 студент катышкан. Анын жыйынтыгы менен университеттердеги жемкорлуктун деңгээли изилденген. Студенттердин көбү сабак окубай пара беришерин, мугалимдер болсо баа коюп берүү үчүн акча талап кыларын да айтышкан. Эч кимде мындай чечим чыгарып, бирөөнү мындай каралап андай максат койгон эмеспиз. Бул жакта биз кардиналдуу олуттуу реформа системада билим берүү жана мамлекеттик органдар менен министрликтер атайын бул жакта реформа жүргүзүп, ошол кадамдарга барса деген мындай олуттуу чечимдерге келсе. Жашыруун түрдө өткөрүлгөн изилдөөнүн жыйынтыгында медициналык академияда жемкорлуктун көрсөткүчү 75% түзөрүн студенттер белгилешкен. Анын 35% мугалимдердин пара талап кылуусу жана өздөрүнүн билим деңгээлинин жетишсиздигинен улам акча берерин айтышкан. Аталган окуу жайдын жетекчилиги да билим берүү мекемесинде таптакыр коррупция жок дегенден алыс. Единичные проявления коррупции есть. Университетте коррупция чанда гана кездешет. Биз аны менен күрөшүп жатабыз. Бирок 75% каяктан алынганы белгисиз. Кышкы сессияда 196 студент окуудан жетишпегени үчүн университеттен айдалды. Бул деле коррупция менен күрөшүүнүн бир жолу. Алар деле өзүңүздөр билгендей кандайдыр бир шарттарда окуусун уланышы мүмкүн эле. Коррупцияда жемкорлуктун көрсөткүчү боюнча экинчи орунга улуттук университет чыкса, үчүнчүнү техникалык университет ээлеген. Бул окуу жайларда студенттердин арыздарынын негизинде мугалимдер кызматтан алынган учурлар катталган. Мисалы, улуттук университетте студенттердин нааразычылыгынан 2 мугалим иштен четтетилсе, техникалык окуу жайында пара талап кылды деп шектелген 2 мугалимдин иши сотто каралып жатыптыр. Ошондой эле коррупцияга каршы комиссия түзүлүп, анын жыйынтыгынын негизинде 6 мугалим менен эмгек келишими узартылган жок дейт техникалык университеттин жетекчилиги. Негизги маселе бул конечно мугалимдердин бул акча каражаты манаясы аз. Бул маселени чечүүнүн бир эң бир эле жолу ушул зарплатасын деген мындай достойный уровеньге көтөрүп берсек, могул өзүнөн өзү жоголот деп ойлойм. Мугалим берген тапшырманы убагында жазабай келип, ошону аткарбай келип, анан кийин бул жерден студенттер тараптан дагы ошол коррупцияга түртүү, коррупция жолдоруна алып баруу маселелери студент тараптарда дагы бар десек жаңылышпайбыз. Бир дагы бир айтып кетүүчү нерсе, бизде баягы баардыгы тең эле акча алабы деп дегенден мен дагы бир жолу кайталайт элем, биз алыспыз. Билим берүү министрлигинин өкүлдөрү болсо, коррупцияны алдын алуу үчүн атайын иш чара иштеп чыкканын айтышат. Ал студенттер сынак тапшырып жаткан маалда процессти видеокамерага түшүрүү экен. Мурса айтканда без уважительной причины сабакты кой берсе, ал студент экзаменге киргизбейт. Ал кайра жана мин сессияга барбайт да, бул кайра эндиги жылы ошол сабакты кайрадан алат да, кайрадан акча төлөп алат. Ошондой биз баягы кадамдарга барып атабыз да. Сурамжылоонун жыйынтыгы менен активдүү жаштар тарабынан билим берүү министрлигине бир нече сунуш берилмекчи. Алар окутуучулардын айлык маянасын көтөрүү, эгер пара менен кармалса катуу чара көрүү, ошондой эле окуу аудиторияларына видео көзөмөл орнотуу, мугалимдердин билим деңгээлин текшерүү. Раха Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС. Өлкөнүн өнүгүүчүнө салым кошкон активдүү жаштардын бул аракеттери кубандырбай койбойт. Ал эми биз болсо жаңылыктар чыгарылышын ушуну менен соңуна чыгарабыз. Жаңылыктар чыгарылышын жана кызыктуу теледолбоорлорду НТС Чекит KG сайтынан жана YouTube порталынан көрө аласыздар. НТС барын көрсөтөт. Эртең эфир аркылуу көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Амандыкта көрүшөлү.